Дүйнөгө келчү табигат берген каргашаң. Кабары аалам алдыма келип турганда, Кудайым арнап белекке ырлар сунганда, сунулган колум суубасын дүйнө карачы, кор болуп кээде барбайын айрым урганга. Убадам бекем, мээримим арнайм баарыга, колумдан келген жардамым жасайм тууганга. Жадырап жайнап күн чыккан кезде татына, жылынып азга жылмая бастым шашыла. Кабагы жарык келинчек барат бөбөктүү, окшошуп турган дүйнөнүн күйгөн шамына. Ызгаары шамал колуңан беттен аймалап барганы өзү, батканы ыза жаныңа. Байкасаң, карап ылдыйлап турган кабагын, алганың ошол ишпалда чыккан кабарын. Кан жанын соргон мите курт ичтен иритип, айласы куруп ойлонот. Тойсун балдарым, баарыга айтам, аргасыз ушул бүлөнүн балдары жапжаш, атасы өлүп калганын. Капырай карып болгону курсун адамдын, сурашат ар ким сарсанаа болгон абалын. Алынча болуп аргасыз кээде сыр айтат кечээги бала көтөргөн келин кабарын. Кайнатам карыган, ал дагы турат жетилип, билбедим кантем жөтөлөт могу жаманым. Жан далбас кылган карыптын көрүп иреңин, артынан бастым байкайын кайда кирээрин. Ылдыйкы көчө өйүздөн агат чоң дайра, баш багып үйгө акыбалын чындап билейин. Белгисиз сырлар белгилүү болор ачылып, ырыскы кирип оңолсун иши тилээрим. Теребел жымжырт, буруксуйт түтүн издери, бейкапар жаткан айылдын супсак кечтери. Кенендик кайда, жылтырап оттор жагылат, жүрөктү булкуп апкаартат айыл сус дээри. Тереңдеп келген теңирдин сыры таралсын, кечтери айыл кайгыга батпай күт мени. Арылып ойдон көтөрсөм башым кайрадан, ачылды эшик туткасы бийик кармалган. Күнгөйү тескей күн тийип эле турат го, көрүнгөн сырты бипбийик эле тамдардан. Бөлмөнүн ичи шыбагы турат майланбай, нымдуу да муздак, жагылбай оту калгандан. Капырай дедим. Эшикте кыштын турганы, үй ичи муздак, келиндин эмне кылганы? Эмне кылам, жагарга отун табылбай, өчөшүп дагы жарыктын өчүп калганы. Кабагы түшүп, көзүнүн жашы куюлган келинди карап кыйнадым жүрөк курганды. Кыйналдык деди, жарык да өчөт күнүгө, далбастап эле кыламын ишти күнүндө. Өчөйүп бүттүк, оожалып кете албастан, тырмалап минтип жүрөмүн басып терибимди. Телени көрүп, гезитти окуу бизде жок, өчкөндө жарык жатабыз үрүл бүрүлдө. Кулумбек өлүп, өлүмү өлүгү болдум тирүүнүн, ансыз да өзүм алсыздын толгон биримин. Билимим 10 жыл, билбеймин кандай кылышты, кыйнала берип өзүмчө ичтен иридим. Ийинге салар жакшы да кийим калбаптыр, иштебейт мончо өгүнү, үйдө кириндим. Талаага айдап койгонум бир аз буурчагым жыйналбай калса, жыйналбай бир топ кууратып алып сыздадым. Жыйналбай калса, дандары калат чачылып, кабатыр болуп ага да канча чуркадым. Жыйнаган терген түшүмдөн алдым 5000 сом, келерки түшүм болгончо аздап жумшайын. Жарбас акча антсе да жоктон жогору, аш катык кылбай отурсак курсак тоебу? Кайнатам карып, алынча болуп ал жатат. Эжеке, бизге жардамдаш бирөө болобу? Бооруна тарткан боорукер адам табылбайт, бейчара болуп отурсак, кечээ тоноду. Адагы жакшы таппаптыр каткан акчамды. Үйүмө кирсем, чачыптыр сандык катканды. Капырай десең, кайдагы байлык биздеги, алыптыр үйдө калтырган күмүш чакчаны. Кайнатам аны азем деп көзүнө алчу эмес, атамдан калган белек деп насыбай сакталчу. Эсиме келип жан жагым аздап карасам, алыптыр дагы жоолугум мага жарашкан. Оймогум, жибим, балдарга түймө түймөкмүн, кечээ эле сатып алганмын Жамбыл тараптан. Картошка сатып базардан алган чай майым уурдаптыр баарын. Ашкана жакты карасам, кабатыр болдум, канчага чыдайм эми деп. Кайнатам дагы кеселдеп калып, суук жеп жаткырган элем бапестеп кеселканага, алсынчы эми бизден да бир аз серүүндөп. Жугумсуз журттун колдору туткак болгону, жарамсыз жолду чакырып турат келгин деп. Кенендик болуп колубуз жетип оокатка, оожалып алсак, кор болбой ушу азапка. Узарып уучум, уулдарым жетер эрезе, үмүтүм үзбөй караймын жолду узакка. Ушунча эмне кыйындыкка чап зарлантты, түшкөнсүп кетем кор болгон куштай тузакка. Үй ичи кирдеп, аңгырап турат, ичи бош. Ойлоймун ичтен, болгонго келин көңүл кош. Арманын сезип, секинден аны карасам, огород талаа өлгүрбөй калдым деди бош. Боортоктоп уулум көчүгүн жерден көтөрсө, иреттеп үйдү алармын дедим, деди таап жолдош. Жагымдуу экен сүйлөгөн сөзү келиндин, көңүлүм каалап, мен ага абдан берилдим. Мертинип эле турганын кара, дүнүйө оңолсо экен илеби тийип теңирдин. Тентиген кыргыз темселеп кетип жок болду. Айтайын эми негизги сөзүн кебимдин. Кемиген турмуш көрдүнө жыйнап келүүгө, Кулумбек дагы дарбыган эле тирүүндө. Үйдөгү каткан тыйынын түйүп белине, бел болуп эми тура көр деген келинге. Кемеге тамда ороодо калган картөшкө жетеби жазга деп ойлоп алды сөгүнө. Себелеп келген ак карды карап, таң азан аптыккан эле керекке аздап жаратам. Жаныма салган акчамы алып, дүр ызгаары күчтүү Сибирге кетип баратам. Атаңдын көрү таппадым башкарганы, жокчулук болуп ачкадан өлдү кайнатам. Башыма түшкөн мүшкүлдү көрөм тушумда, ишенип аздан барайын кончу кушума. Колума жок, колумда жоктон жасаган ушу кадамды жакшылап айтып жеткиздим окшойт Умсунга. Умсунуп карап, бечара ыйлап турганын көрүптүр кечээ өйүздө турган кошуна. Кудайым эптеп жол берсе, келип калаармын аныкко, андан азастап акча табарым. Атаңдын көрү табылбай койду башкарга, отунга деген акчаны кайдан аламын? Тагдырга эле жоктура биздин жазылган, түштүм го минтип түбүнө чексиз санаанын. Чабарман болуп чакыра алсам жакшылык, кетпесим чындык балдарым жалгыз калтырып. Каалаба, каала, жан багуу кыйын абалда барышым керек жер кезип үйдөн шашылып. Бапырап келер алдыда бир күн тургандыр, ошондо чыгар үйүмдөн сүйкүм каткырып. Капалуу болгон Умсунга эмне айтаарым? Алдыртан карап, мээримин анын байкадым. Балээнин баары белиңден баскан жокчулук, сагынып эмне турдумбу Сибирь караанын? Таалайым болсо, таң кактап дүйнө алып келем, ошондо анан атама абдан жагаармын. Жалжылдап карап, жанымда болбой алганым, каткырып ойноп мойнума минбей балдарым. Башымды сайып алыска кетип барамын, тагдырым эми көрсөтөр жолдун калганын. Капалуу болуп турамын бүгүн негедир, сезгенсип барам жашоонун ушу жалганын. Жанымдай көргөн балдарым менин секелек, бири дали чоңоюп бийик өсө элек. Мертинип кокус дүйнөдөн көчүп калсам, мен багышаар деймин атекем Умсун экөөлөп. Оюмдан неге кетпеди ушул түмөн ой, жүрөгүм булкуп баргансыйт ченсиз энтелеп. Карасам, секин серептеп мейкин талааны, сезилип турат олбурлуу түздүн карааны. Капалуу турмуш тентитет бизди кайда деп, түрмөктөп келген үзбөдүм түрдүү санааны. Сагызган неге шакылдайт бүгүн түрлөнтүп? Өлүм го мунун суранчы издеп табаары. Кулумбек сыздай эч кимге ачпайт жараны, азаптуу ойлор узатпайт кетчү караанды. Азаптын түбү коломто өчкөнү, калбады көмүр мешине эптеп жагаары. Турмушу дурус адамдар барбы арада, алардын деле бейпайы күчтөп барабы? Баратат сыздап башынан тайып бакыты, дүйнөсү муздап, бөтөндөн издеп жакутту. Астында турган Ала Тоо анда унчуктуу, көргүнүң карап, башчылар сенден артыкпы? Букара эли жер кезип, күн түн тентисе, кеңседе туруп башкарган элин арсызды. Элеттин эли. Энтигип эңгиден элден, эмгиче билбейт кайсысы кайсы белгиден. Чаң карак атат бирөөлөр түрлүү кубулуп, мүнөзү менен көңүлү абдан сергиген. Букара калктын бут сыналбай турганын байкабайт, көрбөйт көпкөндөр түркүн эсирген. Чыныгы сырлар катылып ичте жатканы, алтынды жерди башкага ачык сатканы. Санаасы жоктун саргая бербейт кабагы, сезе албай калат өзүнөн бөлөк башканы. Кабагы ачык үйүндө башчы майталкан букара журтка жардамга эч бир шашпады. Улуттун уулу, көтөргүн башың, кыйналба, бөксөңөр толбой жаныңды бөөдө кыйганда. Бек болор адам.